Мына, туугандар, бүгүн 27-апрель, 25-жыл. Анда Баткен областынын Баткен районуна караштуу Кара Булак айылынын өзүнүн бир атайын ушундай эс алуу жайы бар экен. Мынакей, көрүп турасыздар. Ана кызым менен балам мынакей, ана шашлык кылышып ататтар булар. Мынакей, биякта мына балдар мынтип дем алышып ататтар. Өтө жакшы жер экен, келиңиздер, келип дем алып кетиңиздер. Биз дагы мына Кадамжайдан келдик, атайын келип мына жерде бүгүн дем алыштабыз. Эс алуу жай экен, жакшы. Условия баардыгы бар экен, баардыгы жакшы. Антип кең эле жер экен. Терек жарлар бар экен, алма бөлүктөр бар экен. Андай жакшы жер экен. Келиңиздер, келип бул жерде кичине көңүл ачып, ойноп күлүп кетиңиздер. Кең эле машиналар кое турган жайлары бар экен. Мынакей, ток бар экен, электричество. Анда карусельдер бар экен. Ана. Биздин Баткен областында дагы ушундай жакшы жерлер бар, туугандар. Биз дагы бүгүн биринчи жолу келишибиз бул жерге. Өтө жакшы жер экен. Мына, келип ойноп күлүп кетиңиздер. Мынакей. Көрдүңүздөрбү, кандай тоодун арасында, кругом тоо. Мынакей. Тоонун арасында ушундай жакшы жерлер бар экен. Биздин эмен жакшы ушундай жерлерибизди көп чыгарбайттар. Ушинтип чыгарса, баягы туристтерди тартуу эмелери жакшы болот. Көрдүңүздөрбү? Канчалык жакшы жерлер. Бул жерде сайдын бою, ушул немеден сай мынтип бир сай суу неме болуп турат. Ассалому алейкум. Туугандар, каерден болосуңар? А? Ушул жерде, Баткендебизби? Молодец, мына көрдүңөрбү, жакшы жерлер бар экен мына. Келип, бемалал келип, жакшы ойноп күлүп кетиңиздер. Ошол, туугандар.